Салыкты калтырбай төлөгөн ишкерлердин казынанын толушуна салымы бар. Баалуу кагаздары менен иш алып барган чакан фирманын эсепчиси Назгүл тейлөө борборунан электрондук кол коюуну алганы келген. Ал аркылуу эсепчиге кеңседе отуруп, салык төлөгөнү тууралуу аралыктын отчет берүүгө шарт түзүлөт. Отчет бериш үчүн электрондук подпис алганы келдик. Биз деген карыз болсок, биз деген сразу эгер кандайдыр справка керек болуп калса же жумушка бир срочный мүнөсөбөт болуп калса налоговый справка берилбейт. Ошон үчүн биз ай сайын карыздарды налогтор төлөп турабыз. Бул ишкерлерди жана салык төлөөчүлөрдү колдоо борбору иштеп жатканына бир жылга жакындады. Бишкектин 4 районуна кызмат көрсөткөн тармак салыкка байланыштуу иш кагаздарын толук тейлейт. Борбордун башкы максаты салык төлөөдөгү тоскоолдуктарды жок кылуу. Эң негизгиси бул жакты салык жеке ишкерлерге жеңилдетүү берүү, убакытын үнөмдөө, отчетторун тез өткөрүү, регистрация кылганда тез өткөрүү, патентти төлөө боюнча дагы мына очередь жок бул жакка да келип патентин алып төлөй берсе болот. Эми уштубасын алса болот, азыркы мүлк салыктары боюнча дагы келип расчетун берип бул жерден өздөрүнүн эсеп кагаздарын банктан төлөсө болот. Бул жерде мен айтканым бул мурун бир райондон экинчи районго чуркашпай бул жерде 4 район баары жайгашкан. Салык кызматы смарт салым санарип долбоорун иштете баштаган. Ошондой эле электрондук эсеп фактура, контролдук кассалык машиналар системасын ишке киргизген. Евразия экономикалык биримдигине кирген мамлекеттердин алкагында товарларды эсепке алуу боюнча жыйынды пост системасы колдонулууда. Мындай аракеттер жемишин берип, салыктын арбын төлөнүшүнө жол ачты. Мындан тышкары бизде ушул салык салууну жөнөкөйлөтүү максатында дагы жетиштүү салык төлөөчүлөрдү онлайн форматка өткөрүп, алар ошол салыктарды ошондой эле отчетторду салык органына келбей туруп өзүнүн ушу кеңсеси болобу, үйүндө болобу төлөөгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошолор берилип жаткан жагдайлар ошол салыкты ашык менен аткарууга ошо жардам берди. Өлкөдө ар кандай эсептөөлөр боюнча көмүскө экономика 40% түзөрү айтылып келет. ККМ аркылуу соода жүгүртүү дагы салык төлөөдөгү ачыктыкты камсыздоого шарт түзөт. Бул ыкманы калк арасында жайылтуу максатында салык кызматы кызыктыруучу лотерея ойнотуп жатат. Амантур Төрөбаев, Уланбек Диханбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.